Ооруканалар толуп, бейтаптар үчүн атайын стационардык жайлар ачылган. Алардын бири Ош шаарындагы Газпром спорт комплекси. Мында 16 дарыгер илдет менен күрөшүүгө тартылды. Алар күнүнө 100'den ашуун адамды кабыл алышууда. Gününü 2'den 3'den o ravaldağı baynelerde kısıltık men kantır, tez yerden gelgitsen karıp durup, alarga salıp beri tas, alar oğurlar ziyatı uçı jaylarga jetkizilir. Özdörün özü darılap, medicinalık bilimi jok adamların aytusunda darılad içpey, tez uşunda gündüzkü stasyonlara gelip görünse, kança tez erte gelse uşançalık oğuru jeñil ötöt. Bu yerde очередь менен biz saat 8'den erte menen kechki saat 8'ге чейин оорууларды көрөбүз. Эшигибиз дайыма ачык. Мүмкүн болушунча эртерээк келисе ошол сураныч. Алгач бейтаптарды стационарлык жайларга алып баруу керек. Ал жактан абалына карап ооруканаларга которулат. Ал эми бул Газпром спорт залында күнүнө 100'den ашык адам кайрылууда. Учурда буга чейинки эсепти алганда 10'dan ашык адам оор абалында больницаларга жөнөтүлдү. Мындан сырткары бейтаптар учурда дарыгерлердин көзөмөлүндө. Мында келген адамдар алгач каттоодон өтүп, андан соң дарыгер кабыл алат. Көпчүлүк жарандар үйүнөн дарыланганы менен жыйынтык болгон эмес. Стационардык жайга келип, дарыгерлердин көзөмөлүндө бир топ ден соолуктары жакшырып калган. Ушундай оор учурда ар бир адамды оорудан сактаган жан сакчыларга бейтаптардын ыраазычылыгы чексиз. Үйдө өзүбүз алдынча 3-4 күн жаттык. Анан болбогондо биз 118'ге кайрылып, ошол жерден мобильный группа келип, мобильный группа өзүнүн өтө жакшы бизге жардамын көрсөттү. Биз мобильный группаны, мен балам экөөбүз ордук эле, мобильный группаны чакырганыбызда алар 3 жолу келди. 3-жолу жолкусунда алар бизди ушул жака жөнөтүштү. Биз келерибиз менен бизди врачтар өтө жакшы кабыл алды. Дарыгерлер тобуна мен өтө ыраазычылык билдирем. Кудайым буларга күч кубат берсин. Мэриянын билдиришинче учурда Ош шаарында 150 кычкылтек концентратору жана өпкөнү жасалма дем алдыруучу 40 аппарат бар. Андан сырткары керектүү дарылар азайып бара жаткандыгына байланыштуу алдын ала буйрутма берилип алынып жатат. Бир түрдөгү ошо дарыбыз бир аз азайып баратат, бирок бүгүнкү күндө ал келип келет деп болжондонуп атат. Бул эми канды суюлтуп турган гепарин дарысы, гепарин, проксипарин деген дарыларыбыз бар. Ошол дарыларыбыз бүгүн кечке буйруса келип калат, аларыбыз да жетиштүү болуп калат буйруса. Бардык кайрылуучуларга консультация жана текшерүүдөн өтүү бекер. Эгерде бейтап дарылана турган болсо, дары-дармектер төмөндөгү жарандарга акысыз. 70 жаштан жогору, 6 жашка чейин, 1-2 топтогу мүмкүнчүлүгү чектелген жарандар, кош бойлуу аялдарга дарылар бекер. Ош шаардык мэриясы оорунун белгилери байкалганда стационардык жайларга кайрылуу керектигин эскертип келет. Шаардыктар түз ооруканаларга же изоляция катары иштеп жаткан мейманканаларга баруу кажет эмес. Азыркы тапта 3 жерде стационар иштеп 480 орун бош. Төрөбай Кулатов кичи районундагы Газпром спорт комплексиндеги стационар саат 8:00'dan 20:00'го чейин иштейт. Манас Ата кичи районундагы Канекей ресторанына уюштурулган стационар күнү түнү кабыл алат. Алишер Наваи мектебинде ачылган стационар саат 8:00'dan 20:00'го чейин иштейт. Изоляция катары иштеп жаткан Классик Санрайз мейманканалары, Андроз жеке менчик клиникасында орун жок. Азыркы учурда 14 изолятор даяр болгон. 1027 орун менен ошонун 546'сы азыркы учурда жатат. 480 бош орун бар. Андан сырткары бизде 4 обсервация даяр болгон. Ал жерге ушул биздин ооруларды караган дарыгерлерибиз чыгып обсервацияга жатышат. Андан сырткары биз күндүзгү амбулаторияда даярдаганбыз. Ошон үчүн ушул биздин жарандар барып ошол жерден көрүнүп, дарыгердин кеңешин алып, андан ары кайсыл жакка жата турган болсо, ошол жагын чечип беришет да дарыгерлер. Оруну алдын алуу максатында шаарда дагы стационардык жайлар каралууда. Учурда өкмөт, жеке ишкерлер, кайрымдуу фонддор, жарандар тарабынан жардамдар берилип жатат. Мээрим Алмазбек кызы Бакчыяр Асылбек уулу 7-канал Ош.